Урматтуу бүгүнкү ушул жакшы салтанаттын катышуучулары, мен ишенемин, биздин кыргыз футболу дүйнөлүк деңгээлге чыгат. Себеби биздин кыргыз элибиз даңктуу, тарыхтуу, бактуу элдерден. Ал эми биздин кыргыз жаштарыбыз жигердүү, акылдуу, балбан, күчтүү жаштардан. Ошондуктан мен жана менин санаалаштарым ишенебиз, кыргыз футболу дүйнөлүк чемпионаттарга сөзсүз катышат, кудай кааласа. Рахмат баарыңызга.